радиосында жаңалықтар. саламатсызбы ардактуу кугарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү кезектеи жаңылыктардын чыгарылышы аны менен мен Сезіман Жұраева тааныштырам раззаков шаарында электр зымдарынын айынан турак үйдөн өрт чыкты өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына таянсак электр зымдарынын кыска туташуусунан он экинчи апрель күнү раззаков шаарынын тайлан айылдарындагы тажибаев көчөсүндө турак үйдө өрт чыккан кырсык болгон жерге номер жетимиш төртүнчү өрткө каршы куткаруу бөлүмүнөн үч өрт өчүрүүчү куткаруучу тартылган тилсиз жоонун кесепетинен жетинчи бөлмөлүү турак үйдүн экинчи бөлмөсү жана үй буюмдары чыгып болгон жалпы ээлеген аянты элүү тогуз чарчы метрге жеткен өрт электр тогунун кыска туашусн туташуусунан чыккан бактыга жараша жабыркагандар жок чек араны бузгандар кармалды ушул жылдын үчүнчү ай аралыгында чек араны мыйзамсыз бузуп өтүү боюнча он факт катталып кармалган жарандарга кылмыш иши козголгон бул тууралуу салам медиага облустук милициянын басма сөз катчысы дамира юсупова билдирди бул боюнча жергиликтүү бийлик өкүлдөрү менен милиция кызматкерлери бир нече жолу тынымсыз түшүндүрүү иштерин байма бай жүргүзүп келет белгилей кетүүчү нерсе баткен облустук ички иштер башкармалыгынын экстремизм жана мыйзамсыз миграцияга каршы аракеттенүү кызматы тарабынан эки миң жыйырма жылдын үч ай аралыгында мыйзамсыз чек араны бузуп өткөн боюнча он факт катталып кармалган жарандарга кылмыш иши козголгон орусиянын өкмөтү кыргызстан менен абадан коргонуу боюнча биргелешкен системаны түзүү жөнүндө макулдашууну жактырды документке эки өлкөнүн коргоо министрлери былтыр кол коюшкан тараптар бул көптөн бери пландалып келеаткан долбоор экенин билдирүүдө орусия менен кыргызстандын абадагы чабуулдардын биргелешип коргонуучу система түзүүгө байланыштуу орус өкмөтүнүн токтому мекеменин атайын сайтына жарыяланганын эркин европа азаттык медиасы жазып чыкты бул кабар чыккандан көп өтпөй онунчу апрелде орусиянын президенти владимир путин менен кыргызстандын президенти садыр жапаров телефондо сүйлөшкөнү белгилүү болгон анда алар жалпы кызматташтык жөнүндө кеп кылышканы айтылган эки өлкөнүн ортосунда абадан коргонуубоу боюнча бирдиктүү система түзүү боюнча буйрукка эки миң жыйырма экинчи жылдын сегизинчи июлунда орус президенти владимир путин өзү кол койгон орусиялык интерфакс агенттинин маалыматына караганда орусия менен кыргызстандын абадан кол салуудан коргонуунун биргелешкен системасы атайын түзүм сыяктуу болот анын курамына кирчү аскерлер эки тараптын ыйгарым укуктуу органдары тарабынан тандалат орус күчтөрүн кыргызстанда жайгаштыруу үчүн кыргыз тарап орусияга келишимде көрсөтүлгөн мөөнөткө чейин беш гектар жерди акысыз бериши керек болот кыргызстанда орусиянын бир нече аскердик объектиси бар алардын эң чоң канттагы аскердик аба базасы буга чейин орусиянын кыргызстандагы аскер объектилери бирдиктүү аскердик аба базасына бириктирилген анын курамына канттагы аскер аба майданы ысык көлдөгү кой сары жана кара булуң торпеда сыноо полигону чалдырбаардагы байланыш түйүнү жана майлуу суудагы сейсмикалык борбор кирет буга чейин кыргызстан абадан коргонуучу аксунгур акынжы анка аскердик техникасын байрактар учкучсуз учактарын алганы расмий маалымдалган баткенде айыл чарбасын өнүктүрүүгө 11 миллион ақшы доллар жумшалат бұл тууралуу облыстық биліктің маалымат кызматы билдирди маалыматка қарағанда президентинин облыстық өкілі абдикарим Малимбаев арис уюмунун эксперти азамат мұқашыфты жана агравей компаниясынын жетекчиси кайыркүл казылаеваны кабыл алды тараптар жолугушууда баткен облусунун климаттык шарттын жарандардын турмуштук абалын эске алуу менен айыл чарбасын өнүктүрүүнүн үү багыттарды талкуулашты арис баткен облусун өнүктүрүү максатында дүйнөлүк банк тарабынан колдоого алынган чоң программанын айыл чарба тармагынын өнүктүрүү боюнча долбоорун ишке ашырат алгач компаниясы аймактын айыл чарбасынын жана агро бизнесинин потенциалына комплекстүү изилдөө жүргүзөт баалоону жыйынтыгы менен айыл чарба тармагынын өнүгүү багыттары тандалып долбоор ишке ашат он үчүнчү апрелге алынган жаңылыктар мына ушулар болду кийинки эфир арку амандашканча саламатта туруңуз салам радиосунда жаңылыктар